Salam, Super KG portalının jalpı süyüktüü görüşçüleri. Biz sizler menen görüşüp jatkanımızga abdan kuanıştabız. Sizler menen men Medina Naymanova, al emi bugünkü bizdin törübüздүн konuğu Куудул Жакут Сыдыков болмокчу. Ай, рахмат, рахмат. Саламатсызбы? Келиңиз. Саламатчылык, жакшы, рахмат. Колоң жолго. Эми сизди келет деп Жакут, Жакут деп жөндөчөн айтылбаса керек, сиздин атыңыз деле чана. Бриллиант үрүк болсоңар да жана кинодогудай. Мен негизи бала кезимде бизде көрсөтүлөр болгон программага жазылчу да, ошондо окугам. Көркөм фильм Жакут кол деп. Анан ошондо баштап билгем, а, бриллианттын кыргызчасы Жакут турбай, көрсө мен Жакутмун да деп. Көрсө, бүгүн Жакутту студияга чакырабыз деп, биринчи колго Жакут ороган экен дагы, студияга да Жакут чакырган экен. Эми bugün birinci yolu? Ova, bugün birinci yolu, mından giyin de uşun de brilliant ve ruka olup çıkam. Siz de hiç unutmayın mı deli? Yakşı birok, sizge uçurdan paydalanıp, den soluğunuzga şifa atlayayım. Tez ayak gelip, bunu da ilerleyeceğiz ha? Ne? Oturunuz. Gelin, siz oturunuz. Aytor, bugün iç yüzde bolgon buhtun barın çıkaralı, sırların barın. Kazılar eyle. Canlıktan. Zakılara oturgan, yakşı görüm deyim. Kutman gününüz menen, hoş geldiniz bizden studiyabızga. Çok rahmat. Mitip esep körsök, köylü okalıptır. Super Info gezitine bizim portalga mayek berilegiñizge. Anda jaңылыктардагы толуп калса керек, анда маек үстү башында ошо жаңылыктардан баштайт окшойсуз, э? Кандай дейсиз? Макул, чоң рахмат, чакырганыңарга рахмат. Кубанычта болдум. Ооба, өзүңөр айтпакчы, көптөн бери чыга электим, бирок көптөн бери ушул студияңарда кесиптештеримди көрүп жүрөм. Анан биз дагы бир күн чыгып калабыз дегенбиз деп ойлочу элек, ошол күн келип чыгып калдык. Жаңылыктарды айта турган болсок эми биз bizim görüşçülerge, görmandarga bizim çağırmaçılık çağınlıklarımızda ile gerek boş gerek de öyle. Çağırmaçılıkta ötödele bir çağınlığım da öyle yok açık aytkanda. Murun karaganda bir aslında tokto olup kalmak şey. Sebep bulgonda. Çaşıda negizi көп түшүк тарттым, жалгыз өсүп, жалгыз чоңойдум. Азыркыга чейин азыр 5 баланын атасы болдум. Азыр деле ошо 5 баланы багып, нары аларды өстүрүп, чоңойтуп, кыргызга кызмат кылдырып, элдин журттун уулу кызы кылып тарбиялаш деле чоң түшүк экен. Ошондо мен 2 үй бүлө багып атам да. Баарыбыз эле чыгармачылык адамдар ушундай болот экенбиз. Бири бүлөбүз, өзүбүздүн үй бүлө бала чакабыз болсо, бирөө чыгармачылык болот экен. Чыгармачылыкта ырлар бар. Менкинде жеке тамашаларым бар. Анан дагы кыскасы өнөр жагынан көп тармакта өнөрүм бар, эми көбү ачылып элек. Кудай берсе жакында ушул анча-мынча жамакташып ырдап элге, кыргыз элине да билинип баштады, уже билине баштадым окшойт кичине. Түкмөлүк. Чоң атам тоголук молдо дагы 160 жылдыгына карата айтыш болду. Катышып өтпөй калдым. Эң башкысы качканына сүйүндүм, биринчи жолу эшикти такылдаттым дегендей. Ушул жашка келип, сахнада 20 жыл мээнет кылып ушул айтыш фондто мындай көрүүчү болуп жүргөн болсом, башынан эле кызыкчумун, бирок негизи жашоодо аябай тартынчак адаммын. Ошого тартынып, сүрдөп, ошо акындардан ошого чейин чыкпай келгем, эми буюрса бир аз болсо да сүрүмдү жоготтум, 2-3 акындар менен айтышып көрдүм дегендей анан айтышсам болот экен деп калдым. Буюрса кийинки айтыштарда жаңылык жазайм деп өзүмө өзүм аябай ишенип кубанып турам. Себеп дегенде азыр баскан турган баардыгы тойлорду башкарсам деле ушинтип жамактап ырдап кылганга аракет кылып атам. Концерттерде дагы, бирөөлөрдүн концерттерине, кесиптештеримдин концерттерине катышканда дагы ушул элдер мени күлдүрөт деп күтүп аткан кезде ушул жамактап ырдап көргөнүмдү, укканымды айтып ырдап дагы бир элдерди жыртып эле таң калдырдым десем болот. Анткени элдер менден күткөн эмес мындайды, мен деле өзүм күткөн эмесмин. Бирок бул мындай талант кичинекей менен бар болчу. Эми бүгүн сырдашып отуруп чоң сырларды ачсак болот. Ошол кадимки Тоолук Молдонун өзүнүн небереси болом. Буга чейин деле айтып келген эмесмин. Анткени өзүмдүн талантым канчалык деңгээлде болду экен деп ойлочумун. Балким чоң атамдын атын чыгара албай каламбы деп. Атанын балдарын көрүп жүрөбүз да, атасынын аттарын чыгара албай калып, андан дагы ылдый жүргөн. Ошон үчүн тынч эле жүрөйүн дегем. Эми бир аз сенин пайда болгон үчүн айта берейин деп атам. Себеп дегенде ошол чоң атабыздын өнөрүн өтүп баштадык да.
Bayımbet Abdurahmanov, ошол 20 сомдукта сүрөтү бар эми, билесиңер да, толук молдон. Чүйүскө мен кесилишет ба? Ошол мен чоматан болот дейм да. Канча чоматаңыз болуп калат ошондо? Биз чөйрөсү болуп калабыз. Эми чоматабыз Байымбеттин өзүнүн баласы жок, Байымбет Байтымбет деген эки бир турган болот. Биз Байтымбеттин аталарынан келип тарап калабыз. Эми Байтымбет Байымбет өкөнтүн аталарынан тарап калабыз да. Ошол Байтымбет тарап жатка. Анын өзүнүн баласы жок болгон. Атабыздын анан бир эле кызы болгон, ал дагы багып алган кызы. Ал кызы болсо 104'кө чыгып өттү жакында эле дүйнөдөн. Сапия деген энебиз бар болчу. Ошонун колунда чоңойгонбуз. Курманжан датканын элесин берген адам болчу. Биз кичинекей кезде эле кемпир болчу, биз жаңы төрөлгөндө эле. Так алса кемпир боюнча жүрүп эле өттү дүйнөдөнчү. Аябай таң калдым. Анан айтсаңыз, негизи төкмөлүк деген бир туруп эле бир күндө келип калбайт да бул нерсечи. Сиз деле кичинекейиңизден бир мындай чымыны бар деп коет го. Аңсыңар эмне себептен бул нерсени катып жүрдүңүз? Эмне себептен буга чейин бул нерсени жазаган жоксуз? Анан тартынчаак болчумун деп айтып атпайсызбы? Кантип ал нерсени жеңдиңиз анда? Бул жылы, ошону айта кетсеңиз. Жеңбесем чото дүйнөдөн өтүп кетчи деймин. Жеңиш керек экен, анан бир топ эле жашадык, бирок биз дагы Кудайга шүгүр, эми карылга моюнсуна элекпиз, бирок анан ойлонуп көрсөм, бирок бир топ жашап коюп турмун да. Бир топ эле жашка келиптирбиз. Анан ушул билбейм, акыркы 2 жылдан бери ушул чыккым келди. Анан кадимки эле Жеңишбек Жумакадыр досубуз, аны ага шакирт болуп барган. Бирок тилекке каршы бир эле сабакка катышканбыз, анан пандемия болуп калган. Андан бери дагы баягыда айтыштан кийин кайрылсам, жакында буюрса кайрадан чогултуп сабагыбызды баштайбыз деди устасыбыз. Анан Жеңишбек деле бизди жөн кылып тарбиялап чыгарбастыр, бирок сабакка барсам бүт кичинекей балдар, кичинекей кыздар. Мен Жеңишбек менен тең элемин да, бир жаш кичүүмүн. Элбирбек Иманалиев менен тең болчумун, классташым болчу. Ошол эми буюрса алдыда акым болуп кетет окшойбуз. Анан ошол кичинекей балдар көрүп сизди эмне дешти? Сизге мындай кайрылып сүйлөшсө керек, э? Сиз дагы баягы төкмөлүк кылган. Айтыштырып көрдү, айтыштырып көрдү, айтышып көрдү, кийин тийишеткен. Негизи акындар сразу эле шарт тийишеткен, бирок акындардын стили башкачараак болот экен. Мен жамак табырдаган башка экен дагы, төкмөчүлүк такыр башка экен. Ал жерде төкмө болуш үчүн акылдуу болуш керек экен. Мисалы үчүн көбүрөөк китеп окуш керек экен, тарыхты билиш керек экен, санжыраны билиш керек экен. Кыскасы, айтор сөзгө бай болуш керек экен. Кудай буюрса мен ошого даярдыкты көрүп баштадым. Бирок мен кичинекей кезимде китептерди аябай көп окучумун. Апама чоң рахмат, ушул баягы апама ыраазымын. Апам мени китеп менен өстүргөн экен. Же байкаганбы өзүм, мен айтор билбейм, мен бала кезимде эсе мага дайым эле китеп менен кубандырчы, китеп окучумун көп. Бирок 11 классты бүткөндөн бери такыр китеп окуп баптырмын. Ошо 2 жыл мурда Жапара Исабаеванын Жылаандын сүйүүсү деген китебин окудум. Кичинекей эле китеп экен, анан окуп көрөйүн деп анан биринчи китебим ошол болду. Анан быйыл болсо ушул айтыш жакында эле ушул айдын ичинде Манас китебин окудум. 2 томун окудум. Буюрса дагы бир аз болсо да сөзгө байып калдым деп ойлойм. Анан Манас деле ушундай да, жанагы кайталап окуган сайын улам улам сырлар ачыла бере тургандай бир сыйкырдык эпос да. Жан дүйнөбүзгө жакын, сөздү көбөйткөн. Негизи мен эле эмес, акындар эле эмес, негизи жалпы эле кыргыз эли, жалпы элибиз, журтубуз ушундай көрөңгөсү кең эл да, баардык эле. Бул адат сизде деле бар, мындай эки сөздүн башын кошуп койгон, ырдап кеткен. Көпчүлүк эле биздин таланттуу адамдар деле бар. Мисалы үчүн Нурмат Садыров деле менин өзүмдүн шакиртим болот. Колумда чоңоюп өскөн балдардан бирөөсү. Азыр устатыман шакирт өтүптүр болуп, абдан көрөрмандары көп, инстаграмда 2 миллион болуп кеттиги, мен болсо бир 52 болушум керек ушундай. Бул чоң кубаныч да. Ошол Нурматта дагы бар мисалы мындай өнөр. Жамакчылык. Мирлан Баековторда да бар мисалга. Мисалы үчүн Сыймык Бейшекеев деле чоң акын, төкмө акын, бирок ошо эмнегедир айтышкан эмес да алар дагычы. Мисалы үчүн мен Нурмат менен көбүрөөк эле айтышып калдым, же өзүкү үйрөттүкү тартып отуруп. Азыр мисалы үчүн бир жолугуп калганды ырдатып көрсөңүздөр, кадимкидей жамактап төгүп ырдайт, кадимкидей элечи. Мына ошондой эле, меники да эле ошондой. Анан элге кудул катары таанылып калгандыгынан эле
pudul болуп калмак окшойт. Бирок азыр мени көпчүлүгү азыркы Кыргызстанда, о албетте мурда 20 жыл мурда кудул болуп, 10 жыл мурда кудул болуп таансам, азыр Кыргызстанда көрүүчүлөр мени мына орус мүнөздүү эле, шаарда чоңой орусча сүйлөгөндөр деле, муну Вефа центр жана башка бир чоң маркеттер көйт, соода борборун жолуп калганда орусча сүйлөгөн кыздар, балдар да сүрөткө түшүп калат менен чаңы. Неудобный болуп түшүп калдым да. Бирок эми жакшы. В актер, да, что вроде мы сидим и тащим, ложится 4 метра, да, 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 да. Алар сизди ырчы катары тааныйт дейсизби? Актерунда катары тааныйт экен, мен баягы көптө киного тартылып калыптырмын. Көп эмес, 5 киного тартылыптырмын. 5 кино деле оңой эмес экен. Кадимкидей эле мындай таанып баштан роликтер, мисалы Супер Инфонун ролигин ойногом. Мисалы үчүн мен эң көп тааныткандагы ошол Супер Инфого 10 жыл мурда тартылдык беле, азыркыга чейин эң көп мен ушулар да көп адамга тааныпты. Анан да цвет жөндө эмелерим бар болчу. Роликтерим ошол ролик аркылуу дагы мен аябай көп адамдар таанышты да. Билбеген мен роликтин дагы эмеси күчтүү экен, сыйкырлары, раскруткалары, интернеттин күчтүүлүгү да. Айрыкча ошо Супер Инфонун рекламасы мага көп көп адамга таанытып койду, айрыкча мына жана орусча сүйлөгөн, кыргызча билбегендерге да таанытты. Азыр мен уже звездам мен уже. Сыноодон өткөрүүбүздө деле акындар аябай бизди жакшы кабыл алышты. Мен атым аталганда кыйкырып өкүрүп тайсон чыгып атканда эле сүйрөп, акындар өздөрү кыйкырып эмне болот экен дегендей болду эле, бирок алар ойлоп эле болбой калды окшойт. Анын үстүнө аябай сүрдөдүм. Биринчи болуп чыкканга жакшы эле улан деген жигит менен чыктым. Аябай сүр басты, анан шашкалактап урдадым, эмнеде урдаганын билбейм, интернетке чыгыптыр, бирок бир аз уялдым көргөзүп. Анан эми булар алгачкы кадамдар. Ушул кадамдарым эми буюрса мени чоң ийгиликтерге алып барат да, буюрса. Эң башкысы кадам таштап баштаган экенсиз да, туурабы, бул сыңылды деп. Жакшы, бир маектерден, сиздин маегиңизден мен угуп калып сурайм дегем да, сизден маек алгандачы. Негизинен артисттер ушул кедей эле турушат деген бир сөздү айтып калгансыз да. Анан ушул сөздүн өзөгү эмнеде? Чындап эле ошондойбу? Анан азыр карасаң ырчысы деле, башкасы деле ырчылыктан сырткары бизнес ачып ушундай кылышат го. Сиздики кандай? Оокат тапкан жагыңыз, киреше кирген жагы кандай негизи? Меники Кудайга шүгүр Жакут деген ат жазылып калган экен, мени эл журт эле багып атат десем болот. Тапкан акчам деле, айлыгым да жок. Буга айтсам эч ким ишенбейт, кээ бирөө кудулданып атат деши мүмкүн. Бирок мен ушу Жакут Жакут болгону семичке да сатпадым, эч нерсе сатпадым, бир нерсе кылып дыйканчылык да кыла албадым. Кылгым да келген жок, оюма да келген эмес. Ушу чыгармачылык менен эле гастролдоп жүрө бердим. Гастролдоп чыкканда ашып кетсе, бир айга барсам бир бир ай жүрүп келсем, бир 10 миң сом таап келем, 15 миң сом таап келем. Бул эми аябай аз акча, тактап айтканда мугалимдердин, медиктердин акчаларындай эле акча да. Бирок ошонун Кудай таалам берекесин берип жашап келдим. Бирок мен үй курууга же машина алууга, башка кылууга акча арткан жок. Кадимкидей эле карапайым жашап келем, азыркыга чейин элечи. Анан туура суроо бердиңер, бул мен ушу акыркы кезде пандемиядан кийин болдубу? Айтор менен Инстаграм деги эле сайттарымда менден көп адамдар жардам сурашат. Ушундай жалгыз бой элем жана башка элем деп Эрнист Бербаевдер чыкпады эле. Ошондой эле жакшы бала болуш керек деп ойлойт болуш керек мен. Жүзүм дагы бир адамга жакшылык кылып ичидей көрүнөбү? Айтор, бирок чындыгында эле ошондоймун. Эми колуман келген жакшылыгымды бергенге аракет кылам. Анан аябай көп жардам сурашат. Анан мен мага кыйын да ыңгайсыз. Анан мен өзүмдө деле жок да. Эми ашыкча жок. Мисалы үчүн жардам берип койгум келет, анткени ал жардам берген бирөөгө жакшылык кылсаң, ал өзүң эле он эселеп, жок деген он эселеп кайтып келе турган нерсе да булчу. Буга 100% кепилдик бар, ишенем. Ушинтип жашап келем, өз эле жашоомдочу. Анан ошентип мен дүйнөгө көп маани бербептирмин. Бирок быйыл негизи азыр чап мындай чуркап жүрөм десем болот да. Мындай ушу булактарды көбөйтүп үй жай салайын. Мен эмес, менден кичинекей уже шоудагы балдардын баардыгы 10-15 жаш кичүү балдардын баардыгы уже көп ийгиликтерге жетип коюшту. Маданияттын мыкты кызматкерлери болушту, эмгек сиңирген артисттер болушту. Мен Кыргыз Республикасынын тамак сиңирген артисти боюнча эле калдым да. Быйыл буюрса бизнестерди баштап, арынга ээлешип, эми кадырым деле бар экен, кадырым салсам болот экен, оокат кылсам болот экен. Буюрса быйыл үй салам.
салып баштадым десем болот, фундаменттеле калды деп калам, тамашалап. Негизи короо жайларында тозуп алгам. Эч ким көрбөйт, үйүм жок экен деле. Веременкам бар. Дарбазам зыңк затычы. Бир 30-40 миң сомдук дарбаза салып койгом, илгери колдо бар кесинде. Кадыр барып мен эми. Жок, алдында болгон тиги. Шайлоодо бир шайлоодо иштеп калгам. Шайлоодо иштеп калып, бир 12 миң долларга чейин акча тапкам өмүрүмдө биринчи жолу кармашым, бирок аны да бөлүп-бөлүп, общий 12 миң бир кармап көргөн жокмун. Бөлүп-бөлүп алгам 3 миңден 4 миңден алып. Атын деле атап коеюн, Өнүгүү Прогресс партиясы менен иштегем. Эми алардын ошол кезде ошондой болчу. Алардын программасы деле бизди кызыктырбайт. Чындыгында, акыйкатында биз элге, мен лично жеке оюм ушундай болчу. Кайсы партия болбосун, алар элди чогултат. Мен элге ырдайым деген оюм бар болчу. Мен элдик баламын деп. Кайсы жерге эл чогулса мен ырдайым деп. Элди күлдүрөм деп. Элди күлдүрөм, элдин көңүлүн алам, элге дух берем деп ойлочумун. Анан ошентип 12 миң доллар иштегем. Иштегенден кийин эч пайдаланып калбаптырмын, баягы акча көрбөй жүрүп. Эми ачык эле да эми көрмандарымы жашыра турган нерсе жок. Келинчегим бир аз таанышып күн үйгө барганда. А деле бирок бат эле жазылат. Ошолорда мыкты болгон үчүн элге кызмат кылып жүрөм деп билем. Это аялым айтканда бүт эсимен чыгып кетпеди. Бир кайра кайтат окшойсузчу э жубайыңыз жөнүндө кенен сүйлөгөнгө. Азыр болсо сиз эмнеге келгенсиз? 12 миң долларды бир кармаганда. Ошо. Анан жубайым экөөбүз 12 миң долларды күндө 100 доллардан майдалап жыргап жашап атык да. Күнүгө обменкага барабыз, платны, кийимдерди кийинип алып, келинчегим өзүнчө эле Анжелика деп кой. Мен болсо өзүнчө эле бир миллионер долларларды алып алып, телевизор көрүп, рекламадан эмне чыкса могу бар экен го, жүрү деп кайра чыгып барып аны алып жеп дегендейчи. Кыскасы, ошондой дагы жашагым келди. Жашадык. Ошонун ичинен 2 миң долларга жакын акчага аппаратура алыптырмын. Эң азыр ушул дагы аппаратурам бар. Анан дарбаза салып калгам. Ошо 35-40 миң сомуна. Анан үйгө дагы бир курулуш иштерине салгам бир 20 миң сомдой. Калган эмне болгон билбейм. Жок калды. Ошол акча эми алдан бери көбөттү да. Кыскасы ошондон бери кайра эле ушунча акча көрө элекмин. Анан баягы сиз айтып аткандай элдердин баары артисттерди бай деп ойлошот. Мисалы туура бай ырчылар бар, ага мисалы санасак байлар элдин сыртынан эле көрүнүп турат. Жеген тамагынан, инстаграмынан эле көрүнүп турат байлар. Мен инстаграмга кирсеңиздер мен дайым эле бир кийим менен эле жүрөм, бир эки кийим менен, бирок эркек кишини ошондой эле жакшы болом, жыртылып калбагандан кийин же башка болбогондон кийин. Жубайыңызга кайталычы. Кандай жолдошсуз, кандай атасыз? Мен аман эле болоюн. Айтканым үй бүлөм жакшы көрөм. Келинчегимди аябай сыйлап урматтайм. Бирок кийин эле урматтап калдым. Кийин эле кадыр баркын билдим. Ага чейин жөн эле жакшы өтүлчү экен. Азыр кайра деле свадьба өткөргөнгө даярмын. Эгер көңүлү болсо. Асында өзү дагы жанагы кыздар бар эле ушинтип аруу тилек кылып калды го, жанагы ак көйнөк кийип той кылып свадьба кылып калды. Калбай калдым деп биз бунт деген кинодо да ушундай болгон. Азыр кандай мен келинчегим да ошентип эле жүрөт дагы эле биз жөн эле үйлөнгөнбүз да. Мен өзү үйлөнгөнүмдү сиздерге мурда маек бергем. Мен өзү үйлөнгөнүм да кызык болгон. Чыгып квартирага чыгып анан хозяинимдин кызы жакшынакай кыз бар экен да, кара тору татынакай болгон криптегидей кыз да кыскасы. Анан биз урушуп калат эле, кезектеш шыпырасыңар дегенде мен үйүм шыпырасың өмүр бою деп ичимен ниет кылгам. Ошол ниеттилигиме жетти, азыр дагы эле үй шыпыр отурат. Ошентип казай кожо экемден, кожоюнумдун кызын алып калгам. Көк жар жаңы конушунда жашачубуз, азыр эски эле конуш болуп калды окшойт. Бишкектин эң жаңы конуштарынын биринчилери болчу. Ошол 2003 жылы үйлөнгөм. Андан бери 5 балага ата болуп калыппыз. Келинчегим аябай карапайым, мага окшош. Билимибиз орто. Орусча начар билебиз экөөбүз тең эле. Жакшы билебиз. Өтө карапайым. Иши кылып Кудай тааламын өзү кошот го.
kılacak kamday şıkılıp, bal telimde çarçı batıp, bal keste biz toğun işteçimin, belki Moşol'dağı biraz tarttığı, Bakhtiyar Toktorov men en birinci mektebim biz toğu kaldı da, oşo keste biz toğunda sol kuldap durgan, akkasım şunlardı giygen, jarkıldağın jaşı gitler bolçuz. Oşen tartı olgan mıskası. Hazır bolsa baktuluğu bülöz. Negiz men oyloy berçimde, mende ayılda hiç kim jok da. Apam bolsa, şu ayıl, айыл өкмөтү берген үйдө балинсанын бир буфети бар болчу, ошону берген. Ошондо ошол үйдө чоңойгом. Апама белек кылып берген ошол үйдө. Баягы жакырларга депчи, жакырдын колуна чоңойтам да. Пенсия менен чоңойгом болом да, ошон үчүн арыктым апам, пенсиясы аз болчу да ошо. Көбүрөөк болгон биз толук эле болмок болушум керек деп ойлоп койгом. Айылда чоңоюп, өсүп, анан үйлөнүп, кыскасы апамды келинди кылып özümdün jetim öz kesigin özü keset bile yerde jatkan jumurtka asmanda kuş bolot degen jakşı sözdörü bar. Ошентип адам болдук, бир кезде жалгыз энен жалгыз баласы болсок, азыр жалпы кыргыз элинин баласы болдум. Апама ыраазычылыгымды айтам. Анан жакутту жакут кылган келинчегиме рахмат айтам. Мисалы үчүн көбүн жашоосу оң болгону айылдан картошка салып берсе деле, un salıp ise deli, bu üy bülök ayabay çoğun jardan bulup da. Ben oşonda uyumda çok bulgun da. Un salıp durgan, ayıldan toğuk salıp durgan, je bir pasılka salıp durgan, hiç kimim yok. Azırkı jaştardın şargılığında jaşo soğun öyle daru öyle kvartiraga çıkıp giret. Men açık aytkanda kvartira jok tala tüstördü. Jaşagam, arabayvan apıştasında ejem jaşaçı. Oşol ejem menen jaşagam, ejem menen uruşup ketip, lesin sağın aldım deli bir ay jaşagam. Мына лесенсалар бар го, ошонун алдына кирип алып, түнчүндө чыгып алып, чыгып бутылка сутылка чогултуп, анан ага нан алып жеп, 99-98 жылдары жашоо өтө эле оор болчу чындыгында. Бирок мен артист болом деп келгенимде аябай артист болгум келчү, сахнага чыккым келчү, бирок ошону көгөрүп көкпөттөнө берсең, максатыңа жетет экенсиң. Азыр болсо, максатыма жеттим, чындап эле жети дубан баардыгы тааныйт. Кайсы жерде көрсөм өтө жагымдуу, светофорлордон да көрүп жагымдуу. Билем, мага күлүп атабы же мен эски машинама күлүп атабы айтам, күлүп кетип калышат. Балдарым чоңоюп, анан эми үй салыш керек экенин түшүндүм. Себеп дегенде уже 11 класс болуп аткандан кийин балким 11 бүтүп эле үйлөнөм деп калса, мен эмне кылышым керек? Балким эмнеги жылы, соңку жылы үйлөнөм деп калса, 2 жылда, 3 жылда үй сала аламбы деп да ойлоп кетем. Бирок мен буга чейин салбай келдим, эми салсам мен бир айда эле салып коюшум мүмкүн деп ойлоп коем. Азыр деле чөнтөгүмдү чогулткан тыйыным жок, бирок мен көкүрөгүмө, жүрөгүмө ишенген адаммын. Балким быйыл ушу 2021 жылы үйлүү жайлуу болуп, анан сиздерди дагы үйгө чакырып калармын. Сиздерде ушундай рубрикалар бар эле го, бар го негизи. Артистерлердин үйүн көрүп, экинчи этажына чыгып, үчүнчү этажына чыгып, базада кайрылганда чакырайын дедим. Чыныгы жашоомду көргөзөйүн деп, мен ушундай адамын, бирок келинчегим даярдым да. Мен чындыгында дарбазадан киргенде эле үй жок да. Дарбаза төрт башын тазалап алган. Шаардын чекесинде Агордон үстүндө Шалта деген айыл бар. Мына ошол жерде Шалта деген айылда турам. Даже шалталыктар деле билбейт. Жакыт ушул жерде жашарын билет, бирок менин көчөлөштөрүм билет, эми үйүм жок экенин, бирок башкалар деле билбейт деп ойлойм. Эң башкысы шаша ушат забор кылып тосуп алгам, айланасын бүт. Былтыркы агород жагым ачык болчу, былтыркы пандемиянын жакшы жагымага үйдө камалып жатып сарай салууга туура келди. Агород мартын тосуп, азыр эч ким көрбөйт мени. Сарай салып алдым, буюрса мал дагы багайын деп, анткени былтыр кыйналдык да. Аябай кыйналдык. Пандемияда мен өзүм деле азык түлүгү жок калдым. Мына Сыймык Бейшекеев агабызга рахмат. Эми сырларымда эми элдин баары эле жардам берди деп ойлойм. Мен жардамда калдым. Жардам алган артисттер эле көп болду. Анан үйүмдө тыйыным продуктум жок, азык түлүгүм жок болсо, балдарым ачка отурса, ачка калбасын деп мен деле алгандан уялган жокмун. Сыймык Бейшекеев, Алтынбек Кыдыралиев деген жигиттер келип, ушул артисттердин жупуну, жашаган артисттердин жашоосун билет, театрдагылардын Сыймык Байк аябай мыкты жигит да. Ошо театрдагы Улуу эмгек сиңирген артисттерге, эл артисттерге, анан мага окшогон кичине карапайым жупуну жашаган артисттерге дагы тизметтисип алып таратып чыгышкан. Ошол жардамдарды алгамын мен дагы. Анан жанагантип мага жаза бергенде мен дагы кадыр күттүм. Күчтүү-күчтүү досторум бар. Ой, министрликке чейин, депутат болгонго чейин досторум бар, бирок бирөөсүнөн дагы акча сурап кайрылып, үйүм жок, жайым жок, мага жардам бербейсиңерби, мен да силерге окшоп жашабаймынбы деп адам баласына кайрылган эмесмин. Негизи үйүмдүн азыр каркасы бар,
kıyaldan koygon үйüm bar. Мен кыда бир катар эки таш, кыямат жакындаган элдер бирөөнүз атандашып эки таш салат дегенде, бир эле таш салайын дейм, бирок батпай калса дай болом, анын үстүндө азыр эле 5 балам бар, Кудай берсе, арадан 20 жыл өткөндөн кийин 5 балам бала чакалы болсо, балким 100'ге жетип кетишим мүмкүн. Ошондуктан кененирээ үй болсо деп турам. Мен буйыл ушул байып кетчи дей болуп турам да. Келип калды деп турам. Ушул байып кетсем каякка жашайм? Кайсы районго барам? Кимдер менен дос болсом, азыркы досторумдун кимиси менен дос болбой калам деп тандап атам. Марстерде кимдер бай, мына Гүлжигит Сатыбековтор, ушу Анжеликалар менен шеринделеш болсомбу деп ойлонуп коюп атам. Негизи баягы өздөрүнүн тең-теңи менен, тезе кабы менен дегендей ар кимдин өздөрүнүн күрүк чөйрөсү бар. Бирок менин чөйрөмдө деле ушул досторумдун көбү бай. Эмнестер ушул чыгармачыл досторумдун көбү бай. Жакырлар дагы бар, аттарын атабай эле коеюн. Менден да жакыр жашаган аябай белгилүү кудул досторум бар. Аны элдер деле мындай сыртынан деле билсе керек. Азыр Москвада мигрант болуп кетти. Даже ушундай өнөр адамдарыбыз бар. Мен дагы быйыл үй салайын, балам чоңоюп калыптыр деп март айында Москвага кетсемби деп ойлонуп баштагам. Москвага кетсемби деп Москвада тааныштарым менен, досторум менен, эже карындаштар менен сүйлөшүп иш таппайсыңарбы десем, баардык иш табышты. Көп түрлүү иштерди табышты. Скорый помощь айдап иштемей болдум. Башкаларды дагы стройкага иштемей болдум. Адал жумуштун уяты жок да. Мисалы үчүн биздин Эрлан Андашевтер да Америкада иштеп жүрөт. Ошол сыяктуу мен дагы бир жашоомду оңдоп алып, бюджетимди көтөрүп алып үй бүлөлүк анан чыгармачылык аттансамбы, бир 2-3 жылга иштеп келсемби деп ойлодум. 2-3 жылдан матул өтүп кетти депчи. Бирок көнүп калыптырмын, кайра айныдым. Ушунча ушинтип эле жүрдүм, ушинтип эле жүрө берейинчи, Кудай таалам берет эми. Үй элеби, жай элеби, машина элеби деп. Чындап эле үй тартуу рубрикасынан чыга албай келем, машина тартуу рубрикасынан чыга албай келем. Азыр деле эшикке чыккыла каласыңар машинамды көрүп тарталы дейсиңер, бирок силер деле өзүңөр эле тартпайсыңар го дейм. Байке кийинки машинаңызда тарталы деп өзүңөр эле айтасыңар го деп ойлойм. Буюрса кечээ 1-апрелде ушу кутуларга сыйлык бериле турган болгондон кийин анан дагы сыйлык бериле турган болуптур, анан Сейтек маданий борбору бар го, билесиздерби? Ошону бизге бериптир, айтмакчы. Жакшы чагылып, кудуларга бизге берди, театр кылып. Буюрса биздин театрыбыз бар. Ага азыр жетекчи тандоо жүргүзүп атабыз. Балким биз эми тандоо деле кылган жокпуз. Күмөндөр Абылов Агаевди туура көрүп атабыз. Ошол киши жетектеп берет окшойт, Кудай берсе биздин кудуларды. Бизге мүмкүнчүлүк болду, ошол жерге барып даярданып ачылып чачылып дегендей. Бизде эч даярдана турган жер жок да, биз жапайы артисттербиз. Биз огород погород деле квартира квартиралар деле беремеке сиремекелер деле даярдап жүрөбүз, интернетябызды машина сашылууда дегендей, жолдо дегендейчи. Бирок мен кыргыз өнөр просторуна, ырчыларына, куудуларына, бийчилерине, актерлоруна, тамашачыларын баардыгына аябай ыраазымын. Себеп дегенде биздин мамлекет 30 жыл сазгап атып кыйынчылыкта турган кезде Казакстанга тарттырып ийбей, Өзбекстанга, Таджикстанга, Россияга тарттырып ийбей, өзүбүздүн элге маданият жактан тейлеп келишти. Кинолорун тартып, үйлөрүн сатып, машиналарын сатып, кыргыздын кинолору качан болот, кыргыздын кинолору деле бияка жетпейт дейт. Жок, бизде болгон акчабызды таап, болгон аппаратураларын таап, тартып жаткан ошол жигиттерди биз кубатташыбыз керек. Канчалаган кинолорду көрсөтүп койду, DVD'нин убагында дагы, интернеттин убагында дагы кыргыз элим маданият жагынан тейленип келди да. Биз дагы ошолордун катарында барбыз, элге кызмат кылдык, колубуздан келишке. Кино жанры болобу, тамаша жанры болобу, баардык көп жанрлардачы элибизге мээнет кылып келдик. Агай, бизге берилген саат дагы өз соңуна келип жеткен экен. Бүгүнкү маекке келип биздин төрүбүздө өзүңүздүн сырларыңызды, жаңылыктарыңызды айтып кеткениңиз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан албетте биздин ушул сиздин көрүүчүлөрүңүзгө, күйөрмандарыңыздын астында сизге эркин микрофон берип койсок. Сиздерге өзгөчө рахмат. Ушул өнөр адамдардын катарына кошуп, урматтап, сыйлап чакырып, убакыт бөлүп, студияңыздарды ачып, атайын мага орун берип, эл менен байланыштырганга рахмат. Дагы деле төйбөй калдым бирок. Бирок мезгил менен кыскача жооп берип турабыз. Бир көп нерселерим ачылбай жүр деле, ошол ачылбай жүрөт дагы эле чалып атышат. Сизге дагы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен мен Медина Найманова болдум. Урматтуу көрүүчүлөрүбүз, эгер видеону көрүп бүткөн соң өз оюңузду жазам десеңиздер, сөзсүз түрдө комментарийга таштап кетиңиздер жана албетте лайк басканды дагы унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ассалам алейкум.